Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Ушул «Манас ачуу кез келди» телекөрсөтүүнөн көрүшүп турганга өтө ыраазымын. Өткөндө мурдагы эмеде айтканды, Манастын ар никтеге кытайлар менен урушкан жеринен айтканбыз. Ошонун калганын улап азыр айтып берсем, ал ушул биздин Фергана өрөөнү, азыркы ушу Жалал Абад, Ош, Андижан, ошонун төгөрөгүндө болгон уруштап эң башында кыргыздарды ушу бошотууга, калмактарды Кытайдан, Кытайды Кытайга айдоого болгон маалдагы уруш эң башында, Манастын жаш кезинде, ошону улап баштайбыз. Ошондо күррөңдү санамарды көргөн соң, ошого көңүл бөлгөн соң, анда туруп ойлонуп, атаңдын күррөңдү, баягы Кытайдан келген аягы атайын келген кошунду баарына бакырыкты салыптыр. Мына ошондо күррөңдү бардыгына буйрук бердими, каптап кирип баргын деп. Ошо турган санамар ажыратып алгын деп, ажыратып албасаң, атаңдын көрү буруттар. Ошо турган санаңды оң тарагына сайып салат деп, ошондо тындым кылып алат деп. Ошондо күррөң айтып калганда, кыйкырып салганда, атаңдын дүнүйө Кытайдын кол жабылып, ошо тур муннарды сеңсен бол алды эле, алты бол санамар токмокто алды эле. Мына айтканда, баягы күррөңдүн баягы ошо турган чоң колу жабылып гана кирип барыптыр Кытайдын баары колдору. Ошондо баары күчкө салып туруп, баары кирип алганда, ушу турган муннарга катырып колду салганда, бери жактан карасаң, кабыл алың айкөлүң кары минтип салыптыр, бакырыкты салыптыр. Буран келип кыйкырып, мына ошондо карасаң, кыргызыңдын колдору көптөп кеттиң аны деп, алар да гана кирип калып туруй, кыргыз да уран чакырып, кыраматты салууга, атаңдын көрү муннарга жардамдашың алууга жабылып кирип калыптыр. Жабалактап Кытайды, мына ошондо баарын эми салмакка бакырып кирип калыптыр. Мына ошондо айкөлүң үйдү туруң айкырып, кыяматты салам деп, атаңдын көрү Кытайды жалгыз кырып алам деп, өзү кирип алыптыр. Бери жактан көргөндө, каңгайыңдын кошуну калайманды салды деп, атаңдын көрү буруттар аламарын уруш салды деп, алар да кошулуп гана кирип калып, баары колду салганда, баары туруп бакырып акырып кирип калганда, кыргыз менен кытайың беттеши минтип салыптыр, аралашып ушинтип, мынанда баардыгы урушка кирип алып туруп, бирин бири сайышып, аябастан алышып, карап турган адамдар жараат салып, бири бирин кылыч менен сабышып, ушинтип кирип калды. Эми атаңдын көрү дүнүйө тутунду турушту, тулпар минип урушуп, аябай уруш кылышты. Мына ошондо карасаң, кылыч менен салышып. Күнү калды кандашып, чокмор менен салышып, чокудан кандың агызып, мындайырып карасаң, туш келдим деп бакырып, адамдын көрү дүнүйө бирин бири чакырып, нары жакта башкасын көптөп кеттиң алар деп, баргын ага жардамга деп, ошентип акырып кыйкырышып, кыргыздар адамдын көрү кытайга бет алышып келгенин бетке чаап, баягы башкача уруш кылды. Эми чокмор менен салганда, адамдын көрү калканга катуу тыйын алганда, жаркырап туруп от чыгып, муну ошентип чокчугуп көрүчөңдөй болбоду. Адамдын көрү дүрүйөп карап турсаң, түн эле мындай гана согуш болбоду. Мына ошондо карасаң, муну ошондо кытайлар болбой уруш салды эле, уйтугундай кытайың жабылып кирип калды эле, көп күгүнө салды эле. Мына ошондо кыргыздар жайбаракат баягы жерди кимдин алам деп, адамдын көрү дүнүйө кечээ атадан калган жеримди булар басып алды эле, кайра кайтып алам деп күчтөрүн салып, кыргыздар катуу кирип алыптыр. Адамдын көрү дүнүйө бобой кирип калыптыр. Болумду болгон кытайы болжоп келген жерден же отуруп уруш салды. Эми карсылдашып турду, эми бири бирин аябай, өлгөнүн карабай ушинтип ур салады. Бир маал карасаң, жердин жүзү кан болуп жайнап жатып калды. Эми эр өлүгү дөө болуп, ат өлүгү зоо болуп, мына ошондо карасаң, аябай гана уруш болду. Муруту шыйпайып, эрендер өлүп калды. Эми адамдын көрү дүнүйө карадан сумдук иш болуп, кылычка калдырып, чолойгону дагы бар, бир көзүнөн айрылып олойгону дагы бар, бир бүтүнөн айрылып чолойгону дагы бар. Муну ошондо карасаң, баатырлары салышып, азыр барып алам деп айкырыкты салышып, аябат айбат кылышып, катырып кирип, баягы жыга сайып коюшуп жүргөндөрү дагы бар. Коркокторун карасаң, эми өлүп калам деп, жөн эле өлүп калдым деп жатып алган дагы бар. Башы менен өлүккө катып ал дагы бар. Адамдын көр дүнүйө күндүз күн түн болуп, ушундай ур болду. Эми мына ошон карасаң, каалаган салышып, каптап кирип кытайга катырып кылышып, мына карасаң, 2 күн 2 түн катырып ур кылды. Эми калабан салды. Эми Айкөлман батырың карасаң, аймаңбыз мен бакырып, найзаны акырып, алдынан киргенде астынан чыгып калганын аябай сай алды. Эми катырып сай киргенде 12 бир сайып, ошону омурту сай келди. Эми ителгити нерседей катуу тий барды эле, катырып ур салды эле. Адамдын бир дүнүйө бөрү тий койго бөр тийгендей катырып кир калганда, ушутур кытайлар бөлүнүп жат калды. Эми Айкылман батырдын каарын көр алганда, кыйкырып кир барганда, зарын көр алганда, муну ошон карасаң, ошотур Айкөлүң бир карас бир киши, бир карас миң киши башкача бул көрүнүп, карача кабылан капталын чамынып, чулук көк арсаны жандай салып көргөн адамдын ошондо көңүлү жаман бөлүндү. Ошо турган кытайга ошондо башкача гана болуп көрүндү. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Кайрадан Манасты укчу кез келди телекөрсөтүүдөн көрүшүп турганыбызга өтө кубанычтамын. Баягыдай эле дагы ошол Арниктеги согуштун калганын улап баштап айтып берейин. Көңүл буруп отуруңуздар. Кытай менен калмагың ошондой карсылдашып салышып, бири бири минтип карабай, өлөмүн деп санабай, катты уруш болду эми. Атаңдын көрү дүнүйө, айкел Манас батырың өзү минтип киргенде, батыр Манас айкөлүң карын салып киргенде, каптап келген кытайлар качып жолго салыптыр. Айбатын көрүң алганда атаңдын көрү кытайлар ошондо жакындай албай гана калып туруп, ошондо батырың бүлүк салып киргенде, бөлүп бөлүп кытайды кайра кууп алганда, арканда кошунуң аябай кириптир. Кыргыздар кошуну ителги тийди эми. Атаңдын көр дүнүйө болбогон болтуруп, айдап кирип калды эми. Атаңдын көрүң айкөлүм, айдап муну салайын, атадан калган журтумду бошотуп бүгүн алайын деп, ошентип батырың башкача ойду кылды эми. Башка адамдан бетер ошондо катуу гана кыйкырып, Манаста уран салды эми, бакырып гана кирип алды. Өлбөгөн жерде калышып, өчөшүшүп салышып, минтип кылганда, бери жак арасаң аны көр, береги атаңдын көр дүнүйө, ошо тур кытайдын ханынын бар эле кеселиктек жан эле. Ошол көрүп алыптыр айкел Манас батырын катырып кирип барганда, ылачындай биртип ошо турган кошунун ошондо тегиз гана кирип салган, о күчтүү гана кирип калган. Мына ошондо кеселик аны тос алмакка, алдынан чыгып бармакка, атаңдын көрүгү селик алдынан чыга калды эми, айбатымыга салды эми. Бири жокту батырды эми жет аллам деп, усу турган айкөлдү аймың буздун үстүнөн аңтарай саллам деп, мына ошондо карасаң алыстан гана найза салды. Алыстан найза салганда, ошо турган батырың аны карап турабы, адамдын көрү дүнүйө, кеселиктин сайганын айкел Манас батырың кагы берип найзасын, кайра батырың ошо турган кесеге катырып найза саюуга даярданып алыптыр. Батыр Манас айкелиң ошондо катырыңды салыптыр, кайкалатып бакырып катырып кирип барганда, найза менен нетерди эми сайын жетерди. Муну ошондо кеселик айбатына карабай, карап минтип тура албай, атаңдын көрү кеселик ошондо качып гана жолго салып, качып жолго салганда, катырып кирип баягы эми жеттип алам деп, ошондой уруш болгондо, атаңдын көрүң айкөлүң жетими саярда, баягы турган кеселик качып жолго салганда, ошо турган чоң жабалак таап алыптыр. Айкөлүңдүн алдынан акырып чыгып, баардыгы балталап минтип салышып, айкөлдү жолдон гана тосуп калыптыр. Жолдон тосуп алганда, жолдон чыккан барын жоболоң салды эми, чекеден батыр карабай кыяматты салды эми, келген кытай батырын. Кыя чаап бардыгын кыябына келтирип, баарын кырып салды. Эми алдынан чыккан нерсени найза менен улатып, жан башына келгенин кылыч менен сулатып. Мына ошондон, Айкөлүм, баатырың карасаң, ай, үйдөй болгон чукмурду өзү кармап алыптыр. Ай, баатырларын тим эле чокланганына кызып, ошондо кулата минтип салыптыр. Муну карабай өлөмүн деп карабай, адамдын көрү кетсе, ошого өзүм жетем деп, жеткен жерде ушуну тим эле тындым кылып өтөм деп, Айкөл Манас баатырың кайкыргын салды. Эми бакыргын салыптыр, кыргызда уран чакырып, ошо турган кесеңдин артынан кууп алыптыр. Эми минтип караса, калайманды салам деп, муну ошондо самаса, атаңдын көрү кетсе элек, башкача болуп алып карасаң, мындай тим эле дажалдай деген дини бар. Ошо турган кесеңди бул жагыңдагы гана билип, ана ошо турган кеселик үйрөтүлгөн пили бар. Атанын көрү карасаң, сегиз пилдин ошонун үйрөтүлгөнүн алыптыр. Адамдын көрү дүнүйө батыр Манас Айкөлдү ошо менен алууга сегиз пилдин алдына анын айдап алыптыр. Ошо пилдин үстүндө үйрөткөнү дагы бар. Ал жак менен бул жакка чокмор менен салышып айдап жаткан алы бар. Атаңдын көрү дүнүйө кеселиктин алдынан баягы турган сегиз пил ошондо күркүрөп чыгып алыптыр. Тумшу менен имерип, мурду менен алмакка тоодой болгон Манасты баягы аймаңдын үстүнөн алып жерге салмакка. Алып жерге салган соң, ошондо тындым гана кылып алмак. Баягы турган сегиз пил жагылып кирип калыптыр. Айкөл Манас батырды эми минтип алууга тумшугу менен имерип, мурду минтип жиберип, алдындагы чоң пили эми мунан карап калганда, мурду менен имерип, Айкөлгө жөнөп калганда, Айкөл Манас батырың аябай карап акырың, атаңдын көрү дүнүйө баягы жанындагы кылычты, эй, караңгыда кызарган, урушту көрсө узарган, ошондо кылычын сууруп алды. Эми багы алдыда келген чоң пилди кылыч менен гана салды. Кылыч менен салганда, алдыга келген пилиңдин мурду түштү тарылып. Мына ошондо карасаң, баягы турган алдыңкы тоодой болгон бул пилиң качып жолго салды. Эми тесерилип, бурулуп, кайрылып качып калды. Эми кайрылып качып калгандан артына бурула бере салганда, жакындап келген баягы кеселиктей канны ошону аңтара гана түртүп калды. Мына ошентип калганда, баягы турган пилинин пил үйрөткөн адамы үстүндө туруп, баягы чокмордой калган калыптыр. Тарылган мурдун пилинин ояк менен бул жакка ургулап минтип калыптыр. Айкөл Манас батырга апарып муну салам деп койгула минтип калганда, Айкөл Манас батырың аны көрүп калыптыр. Сырназан менен имерип, адамдын көрү дүнүйө как көкүрөтө жиберип, ошо пилдин үстүнөн пил үйрөткөн адамын ошондо аңтарып гана сайып салып туруп. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Бүгүнкү Манасты укчу кез келди телекөрсөтүүсү менен көрүшүп турганыбызга өтө ыраазымын. Баягыдай эле ошол Арниктеги талаада болгон урушту айтып аттык эле. Ошону улап, дагы калганын айта баштайбыз. Баягы пилдер Манас баатырды алып таштап, ушу пил менен, чоң пилдер менен аргасы жок, ошол жерде муну жок кылабыз, жаш Манасты ушул жерде эле тынчтабыз деген ниеттери ташкап, баатыр Манас ошол жерде катуу уруш кылып, пилдерин жок кылат. Ошол жеринен улай берели. Айкыл Манас баатырың, ошондон айматын көрсөң акырын, астыңкы эрдиң албайып, үстүңкү эрди далбайып, ал муруту семирди, ушу турган айкүлүң көрүнгөндү жуткундай, карындан алганды карап туруп чапкандай, катырып кирип келиптир. Мына ошондон айкүлүң баягы турган пилдердин үстүндөгү үйрөткөн ошо турган адамын аңтара сайып салганда, айласын таап алганда, бир жактан алты пил жабылып кирип алыптыр. Жабалактап айкөлгө аттан алып салууга ошондо жакын келип алыптыр. Айкөл Манас баатырың аны карап турабы, айласын анын тапты эле. Баягы караңгыда узарган урушту көрсө кызарган, ушу турган кылмышты Айкөл Манас баатырың кындан сууруп алыптыр. Баягы келген алты пил ошону 12 гана бөлүп салыптыр. 12 бөлүп салганда, баягы турган кытайлар айласы кетип калды. Эми карасаң, мындай иш болуп, атаңдын көрү дүнүйө сегиз пили бар эле, алтоо мынтип бөлүнүп өлүп калды мынтип. Бирөө качып, карасаң, мурду качып жүгүрүп, көрсө көңүл төгүлүп, бирөөсү эми карасаң, ошол жалгыз пили калыптыр. Калган кытай нерселер айласын гана таппай калыптыр. Айласын таппай калганда, ой, Манас баатырың кайра муру салды. Эми пилдерди мурун ушинтип барын жайлап салган соң, этегин таап алган соң, кайда кытай, кайда деп кайра кирип салган соң, адамдын көрү дүнүйө бери жактан карасаң, баягы Күрөңдү деген бар эле. Ошо Күрөңдү деген баатыр Айкөл Манас баатырды ошол жерде көрүп калыптыр. Атамдын көрү дүнүйө ушуну аңтара сайып калам деп, баатыр Манас Айкөлдүн алдынан чыгып калыптыр. Жебеден мурун жетсем деп жеткен жерде карасаң, ошо турган айманбаздын үстүнөн аңтара гана сайып өтсөм деп жакын жетип барганда, Айкөл Манас баатырың ошондо каңып найзасын кайра тартып алганда, эбин таппай Күрөңдү муну ошентип калганда, Айкөл Манас баатырың даярданып алганча, атаңдын көрү Күрөңдү муну ошондо карасаң, жибини колго алыптыр. Муну ошондо өзүнчө ошондо милимтип алыптыр. Күн ошондо карасаң, кириштен огу чыккычаң Айкөл Манас баатырың жак жетип барыптыр. Ошо турган Күрөңдү ошондо найда менен неттеле неткен жерде, батырың муну ошентип жеткенде, найза менен урганы ооздон кирип, найзасы ошондо көчтөн чыгып кетти. Эми муну мен баягы Күрөңдү батырың жаны чыгып, кыбырап жатып кал тыбырап. Муну ошон Айкөлүң ошо тур Күрөңдүн эсенин алган соң. Минтип бат алган соң, ошондо ойлонуп, баягы отур кечелик артынан кууп, ал эми артынан жетем деп, ошо тур баягы кеселик батырга жакынга алганда, адамдын кеселик айбатын салып алыптыр. Азыр алам деп, ошо тур айкөлдүн алдынан чыгып алыптыр, аябай салууга даярдан алыптыр, намысыңар алыптыр. Мындан карасаң, найзамен нетем деп, акыры жетем деп, айман үстүнөн алтыра сал этем деп, кезелик кел алганда, Айкалман батырдын колунда кылычты алып, бир коюп кагы найзасын мындан салганда, айласын таппай, баягы кеселик ханыңыз качын жол салганы. Мындан Айкөлүм мындан жетем деп, түбүнө ушуну аңтарасай этем деп, артынан кууп алды. Эми мындан карасаң, атаңдын кеселик болбой гана качып калды, качып минтип калганда, катырып кирип барганда, атаңдын көрү дүнүйө карасаң, мындай күндөй бар. Батыр Манас Айкөлүң жетип найза салганда, тоодой болгон кеселик Айкөлдүн сайган найзасын учунан кармап алыптыр, уйпап кармап алыптыр, тартып минтип алам деп, ошо турган Манастан найзаны суруп алам деп, ошону камынып минтип калыптыр. Айкөл Манас батырын ошо турган кезиңе найзаны минтип береби? Айкөл Манас батырың аны тартып суруп алганы. Мына жентип турганда, бери жактан карасаң, атаңдын көрү дүнүйө чаныш күнүн аяры аны көрүп алыптыр. Мына ошондон ойлонуп карап турса, көңүлүн буруп турсам, ошого кеселик деген канынын жаны чыгып калыптыр. Абары кетип, кеселик өлөр жолго барыптыр. Азыр буга барбаса, жардам кылынып калбаса, тоодой болгон Айкөлүң аңтара сайып салчудай, эсеби мунун тапчудай. Мына ошону көргөндө, атаңдын көрүң аярың өзүң кармап алыптыр. Кармап алып карасаң, аттан түшө калыптыр, жерге өзүн бир уруп, атаңдын көрү дүнүйө чаныш күнүм аяры кабылан болду. Ушинтип кара чары бир жолбарс ошондой болуп алыптыр. Атаңдын көрү аяр мындай кылып көрүнүп, ошо турган Манасты өзүм барып алайын, айласы минтип табайын, айласы минтип таппасам, атаңдын көрү бурупту, ушинтип жолун таппасам, түпкө чогуу жеткидей деп, ошентип баягы чаныш күйөн күрөң аяры ошол жетип барыпты айкырыкты салууга. Эми минтип баягы айман үстүндө Айкөл Манас батырга ошондо жабылып гана жатып калыптыр, ошондо боюн гана салып калыптыр. Боюн салынганларда, мына ошондон Айкөлүң аны көрүп алды. Эми мына ошондо карабай, өлөмүн деп санабай, атаңдын кери дүнүйө аярдын бири бул экен деп, ошентип Айкөлүң аны ойлонуп алыптыр. Баягы турган кылычты батыр Манас Айкөлүң кайра кылган калды. Эми жабылып келген баягы кара чары жолбарсың как чокуга салды. Эми мына ошондо карасаң, атаңдын көрү дүнүйө ошо турган аярды ошондо башка гана салып калды. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен кайрадан «Манасты укчу кез келди» телекөрсөтүүнүн көрүшүп тургандыгым үчүн өтө кубанычтамын. Баягыдай эле дагы ошол. Арниктеги согуш деген темадан ушул өзүбүздүн жерде болгон, ушу түштүктө болгон окуялары, Манас атабыздын кыргыз элин бошоткондогу, ошол жерде катуу уруштардан баягы жеринен баштап калган жерин айтып берейин. Эмесем көңүл буруңуздар. Эй, Манас баатырың ошондон ачуусу келип алыптыр, ошо турган күрөңдү кылыч менен карасаң, кыя чаап салганда, баягы турган күрөңдү башы кетип үзүлүп, атаңдын көрү дүнүйө чаныш күнүм аяры. Муна ошондо карасаң, болгон эрбек бул жолборс, жолборс конгон баягы ошо турган аярды кыя чаап салганда, шаркыраган кең кетип, ошо турган аярдан өлө турган ал кетип, дайрадай агып буркурап, дайра болуп шыркырап, каның агып калды эле. Аярдыгын карагын, айбатын кылып ушинтип, дайым кыла турган иш экен. Ал жерге барып урса болуп жүрчү иш экен. Атаңдын көрү баягы өлүп калган жолборстун каны агып, байына карасам, көлдөй буруп, көлкүлдөп, минтип жатып калыптыр. Жер жайнаган көл болуп, канга толгон жериңиз мындай болуп калыптыр. Ушундай гана болуп калганда, баягы берем Манас баатырым канга ушинтип, мен өзүм карк болуп минтип кетпейин деп, ошентип баатырың жороңор кандай салды эми, жортуп жонго салды эми. Жортуп жонго салганда, нарагыраак баатырың эми жетип барганда, баягы жерген каранып, эки жагын жалланып, баягы турган күрөңдүн эми артынан кууп алды эми. Аябай жетип барам деп, адамдын көрү дүнүйө Айкел Манас баатырың ошондо катырып гана күйүп калды. О, катырып кууп калганда, качып кет карасаң, эки жак карабай, атаңдын көр күрөңдү катуу жөн калыптыр. Эр бети деп, өлөр жер ушу деп, калмагы кашы деп, кык жүрөк башы деп, Айкалман батырың найзаны имерип, дүркүрөт жиберип, эми жат саярда эсебин табарда, атаңдын көр күрөңдү өлтүрүп мин тынарда, атаңдын көр күрөңдү айласын та баягы качым жол салыптыр. Баягы туу түбүндө турушкан ошо турган колуну ошондон аралап гана кирип калып, туу түбүндө колуна аралап кирип кеткенде, атаңдын көрү Кытайдын ордосуна ушинтип Айкел Манас баатырың артынан кууп жеткенде, баягы турган күрөңдү эми саяр кезинде жабалактап, кытайлар бир жагынан бакырып, лайламалаху деп, лаанатына сыйынып бакырып кирип алды эми. Атаңдын көрү калмагын бир жагынан бакырып, булар кирип алды эми. Муну ошондо карасаң, ортодон бөлүп, баягы күрөңгүдөй бакырып, күүлөнүшү бакырып, атаңдын көрү кеселик. Мына ошентип карасаң, ошондо кутулуп гана кетип калды. Кутулуп кетип калганда, мына ошондон Айкелең ошо турган Кытайдын көптүгүнө карабай. Өлөмүн деп санабай айтыл Манас батырың, айбатын көрсөң акырың катырып кирип калды. Эми оң жак менен сол жактан атаңдын көрө кытайың аралашып бардың, балталашып гана келдим. Балта менен тарсылдап айтыл Манас батырды эми алып салам деп парсылашым салышты. Кылычташым бардыгы кыяматты салам деп кыйын Манас батырды ушул жерде тындырып, көптөп уруп кылышып, көптөп кармап алам деп барды кирип калды. Эми ортодо Манасың ортодо түшүп калыптыр. Өнүң Манас батырың ошо турган кытайга туруштук берим, жалгыздыкка карабай аябай уруп салды. Эми жан жагынан келгенин кылыч менен сүйлөтүп, кыйлайышын көрсөтүп, кыяматты салды. Эми сол жагынан келгенин солоп кыргыз барды. Эми адамдын көрү дүнүйө мына ошентип тегеренип, бар жагын тегиз кырып салды. Эми тоодой болгон чокморду ошондой баатыр айкөлүң колуна кармап алды. Эми тегереген калмакта тегиз алып, чокморлоп тегиз кырып, оёнуң минтип уруп салды. Эми калмактарды карасаң, какайлата кубалап, катырып уруп салды. Эми мындан айла кеткенде дагы көптөп неткенде, астындагы батырлар аябай уруп салганда, айкөл Манас батырың найзаны колго алыптыр, акырып кирип калыптыр. Алдынан келген нерсесин терип сайып беренин мына ошентип карадым, ээленип карабай, өлөмүн деп санабай, адамдын көрү кытайга өмөрчө уруп салды. Эми өчүн эми алам деп болбой кирип калды. Эми өлчү жагын карабай, өлөмүн деп сабабай, айкөл Манас батырың ошондон аябай гана уруп салды. Аябай уруп салганда аймалашып кытайлар бардыгын айланып кирип алды. Эми жалгыз Манас батырды үйдүгүндөй кытайлар үйлүп бары киргенде, айкөл Манас батырдын айласы кетип калды. Эми мына ошондо батырдын айласы кетип калганда, карысы кетип, кытайга жалгыздык кылып алганда, баягы турган айкөлүң аркасында караган баягы тур илинген ак келтенин алды. Эми дүрмөтө даярлап, мына ошондон айкөлүм ач айкырык усурун кыйкырып гана салды. Эми кошколдо минтип жиберип, ак малтанын баягы машасын басып киргенде, ак келте үнү чаңырды. Ак келте үнү чаңырса, баягы турган ошондо Бакайдын гана ошол жерден табылдың. Батыр Манас айкөлүң кыйкырып үндү салганда, ошондо акырып гана үндү салганда. Урматтуу телекөрүүчүлөр, кайрадан Манасты укчу кез келди телекөрсөтүүсүнөн жолугушуп турганыма өтө кубанычтамын. Баардыгыңыздарга баягы эле Арниктин талаада калмак менен кытайдын, ошол маалда кеселик менен Манастын кармашып, алышып, сайышып аткан жерине келген элек. Ошол жерден улап айтып берейин. Айкөлүң Манас батырың мына ошондо чаңырып, ошол жер карасаң, Беренбек абакең ошол жер табылып, Айкөлман батырга жанына кел алыптыр. Жабалак келишкен баягы тур кытайга оюнбак абакең ошондо болбой гана уруп салып. Айкөл Манас батырга жанаша келдим ал деми, жанашышып экерен жабылып сал деми, жажалаган калмакка бакы минтип биригип катуу урус сал деми, берем бакаяп экен, бири жагын койбостон бир жагын келип кел деми, кыра Манас батырың калганын минтип калтырбай качын жолго салганда, катырып кирип артынан болбой урус сал деми, мына ошентип экерен болбой урус салганда, айласын таап кытайды мына ошентип калганда, жабалактап кытайлар экөө болсо карабай, берки жагын карасаң өлөбүз дей санабай, адамдын көрү кытайлар жабылышып киришип жабалактап баягы Бакай менен батырды басы кирип ал деми, баарын кармап алам деп өмөлүшүп кытайлар болбой кирип ал деми, мынтип уруш кылганда карасаң бери жагынан атаңдын кери дүнүйө ак балтанын чубагы ошо келип алыптыр. Мына ошондо колунан анча мынча батырын алар ээрчитип келип калыпты, адаты башка салар ошо турган баягы Айкөл менен Бакайды ажыратып алам деп алдагы гана келип калып, ак балтанын чубагы жеткен жерди көмөлө сайып кетип баратат, кылыч менен бир жагын кыйып кетип баратат, аркасында чоролор алар дагы тийген нерседей кирип кетип баратат. Минтип айласын минтип тапканда баягы турган Айкөлгө жардам берип бир жакындашып атканда, бери жагын карасаң, алкаманын санасаң, атаңдын көрү дүнүйө улакандын чыргагы алда келип алыптыр. Ошо турган баягы Оруктагы 10 000 кол ошону гана баштап калыптыр. 10 000 колду бир алып ойнонман батырга ошондо беренин сыр Айкөлдүн алда алыптыр. Айкөлман батырың талып калганда колу тал батырың алдан тай Айкөлүң минтип жет калганда, оң мен жапырып, оң колду мен айкырып, атаңдын көр сыргагың жабылып кир бар деле, жабалак бардыгы тегиз алганда, мына ошон карасаң Айкөлман батырың ажырат ал эми, айланас карасаң ачуучу эл аннасын бөрөтик нерседей бөлүп бөл кирдеми, ылачындек нерседей терип тер кирдеми, мына ошон кытайды баягы туутур жеринен болбой кыр салганда, тууну таш баягы адамдын кытайлар качып калды эми, мына ошон карасаң алай апай таба албай атаңдын көр баягы кытай мен калмагың ошондо шашып гана жөнөп калдым. Эки жактап батыр эки жагын карабай баары кирип алды эми, атаңдын көрү кыргыздын колу келип барды эми, мына ошондо баягы калмактар туруп тура албай, туруштук берип кала албай, адамдын көрү кытайың ошондо качып гана жолго салды. Качып жолго салганда айбаты Манас батырың айкырып минтип алганда, мына ошондо Айкөлүң эми минтип ойлонуп баягы турган береги мына соргон кеселик артынан эми бакырып айласын кетип акырып, Айкөл Манас батырың эми жетип алганда, атаңдын көрү дүнүйө. Бери жагын карасаң, эсебин таап, баягы кеселиктей ханымдын жанын эмин аларда, канын жайып саларда. Ошондо эми жеткен жерден, айкөлүм, ошо турган күрөң кеселик аңтырагана сай өтөрдү бага кара чар жолборс болгон аяры мунашаны карагын күрөңдүгдөй, баягы асынан чыгын алганы күрөңдүдөй нерсесин ажыратып калганы, ажыратып эмерип атаңдын көрү дүнүйө. Мына ошондо карасаң, апсын окун алыптыр, айласын минтип табыптыр. Мына ошентип турганда, бири жактан карасаң, адамдын көрү баатырың берен бакай экен. Берендигин билдирип, белгилүү жерге жеткени, жеткен жерде жеткени, баягы турган күрөңдү найза менен неткени, найза менен неткенде, атанын көрү күрөңдү кагыйып найзасын. Эми минтип карасаң, ошо турган кеселик эми найзасын минтип неткенде, жаны калган алганы. Мына ошондо карасаң, ошо турган баягы Айкалман батырды жа менен атып каларда. Мына ошондо карасаң, улакандын сыргагы бул жактан жетип барыптыр. Баягы кириштен огу чыккычаң, адамдын көрү дүнүйө найза менен нетиптир. Неткен жерде карасаң, тоодой болгон күрөңдү астындагы данангердин үстүнөн учуп түшүп кетиптир. Мына ошондо карасаң, канга түштү жалп этип. Мына ошондо баягы тоодой болгон кесилик аттан түштү балп этип. Аттан түшө калганда, адамын тартып, эми адамдын көрү кеселик эми өлөр чагында, жолборс болгон баягы күн ошол жетиптир. Жеткен жерде карасаң, апсын окуп, дубалап, дубанын көргүн күчүнү, ошо турган кеселик 200 кылач ажыдар дөө болуп көрүнүп, кандан башын көтөрүп, өдө чыгып көрүнүп, көрсөң көңүл бөлүнүп. Мына ошондо баягы кеселик деген каныңыз дөө болуп алыптыр. Муну менен карасаң, башкача болуп бөлүнүп, мындай болуп калыптыр. Мына ошентип турганда, бери жактан карасаң, белгилүү турганбай, ошондо Чүкүрүк деген бар элең, аны көрүп алыптыр. Айкөл Манас баатырдын алып келген кошунун карап турсаң, ошо айбанат кылып салыптыр. Айбанат кылып салганда, айланып минтип таап, айкырыкты салышып, баягы айбан болуп алышып, мынантип гана жатып калып туруп. Урматтуу телекөрүүчүлөр, баягыдай эле «Манасты укчу кез келди» телекөрсөтүүнүн кайрадан жолугуп турганыбыз өтө кубанычтамын. Баардыгыңыздар саламат болгула, аман болгула. Биз баягы Арниктеги согушту ушу Айкөл Манас баатырдын урушуп аткан жеринен аяктадык эле, ошол жерден улап айтып берейин. Айкөл Манас баатырың мына баягы күрөңдүдөй батырды ошону табаларда, атаңдын көрү бертеги апсын окуп. Ошо турган жолборс болгон ай, ага жетип ал деми күрөңдүдөй бушунуң багы кеселиктей балбанын, ошондон ажыдарган агылып салдым. Ажыдаргынып салганда, мына ошондо батырың аның ойлоп алганда, атаңдын көрү кытайлар баягы кандан шашылып, мого чөгүп кетпейин деп, ошентип эки кол эки жактан шашылып, адырга шашып чыгышым, тууга чыга качышып, жамалактап асылып, качым жолго чыгышты. Баягыдан беш бетер катырып уруш кылышты. Чаныз күнөн аярың айбатын салып, баягы дубасын алып, ошонун айбан кылып салганда, айласын минтип кетирип, кытайларды кыргыздар сүзүп үзүп бар жогун, ошондо катыры минтип калганда, бери жактан карасаң, атаңдын көрү дүнүйө ошо жолборс болгон аяры алда минтип бакырып, жерге уруп, бир өзүн таманды минтип айлантып, жерден тупурактын алыптыр, сыдырым желге салыптыр. Үйлө үрүп топурак, ошо турган кытайлар жатып калды топурап. Мына ошондо карасаң, ошо топурак жетип барган сыдырым жел менен кошулуп, айласын тапкан баягы жолбарсканын аярын, кытайлардын кошунун ошондо айбан кылып, мал кылып, мына ошентип салганы, айбан кылып, мал кылып, төгүнүп карасаң, жылкы кылып салганы. Мына ошентип салганда, айласы минтип кылганда, атаңдын көрү аягы жолбарсканын аяры өлбөстөн мынтип бакырып, айласын таап салганда, мына ошондо карасаң, бири бири менен урушуп, узундуу бир уруш болду. Эми атаңдын көрү дүнүйө аренектин талаада катырып уруш болду. Эми карсылдашып, сүзүшүп, ошондой уруш болду. Эми андан кийин карасаң, бери жакта баягы кыргыздардын аяры мына ошентип турганда, бери жактан кытайдан топу аяр бар экен. Атаңдын көрү дүнүйө кыйындардын бири экен. Кытайлардын топугу алдан алып, алдына жерден топурактын алды. Эми туман кылып жер жүзүн мындай дуба салды. Эми туманга кошуп, баягы топуракты топугун чачып, мынтип салды эле, агы турган бириги кытайлардын кошуну азулуу болуп аркайып, мына ошондо карасаң, бири жолбарс, бири чөө, бири арстан биридө ушундай болуп калыптыр. Атаңдын көрү кытайлар ошо турган айбанат болгон кыргызга жабылып кирип калыптыр. Жабылып кирип, ушинтип алып жатып калыптыр. Баары мынтип саларда, кыяматы салып, бир кыргызды кырып саларда, атаңдын көрү дүнүйө ошол жерден карасаң, кыргыздардын аяры аларда көрүң алыптыр. Мына ошондо карасаң, бери жактан батырың Бегиш, Көйүш, Таскылдар, алар барып калыптыр. Алар ким? Аларды атаңдын көрү дүнүйө бөрү арстан болгон баягы кытайлардын кошунун аны көрүп алган соң. Айкөлүңдүн кошунун, кыргыздарды карасаң, кармап чаңдын алганы, катырып ыргытып чаң салганы, катуу шамал буркурап, бурганак чыгып, шамалга ошо турган топурак жабылып кетип алганы, атаңдын көрү баягы кыргыздардын кошуну карасаң, мындай өзгөрүп, бири куш болуп бакырып, мына ошондо карасаң, баары мындай акырып, ит элги болуп бөлүнүп, алып кара кыш өзүнчө жакшына болуп көрүнүп, атаңдын көрү кыргыздар ала турган болуптур. Айбатты минтип биреги кытайларга ушинтип сала турган болуптур. Кытайлардын кошуну Көкчө менен бери жагы карап турсаң, кекилик чымчык болуп өзгөрүп, кытан болуп, ушундай мындай болуп калыптыр. Атаңдын көрү кыргыздар жабылып колду салыптыр. Кыргызыңдын кошуну ошондо шумкар болуп, бардыгын качырып кирип алыптыр. Качырып кирип алганда, Аренектин талыгы талаада азуулуга той болуп, мынтип жатып калыптыр. Учкан куштар баягы кекилик болгон, береги кытайлардын бардыгын четтен кырып алганда, кыяматты салганда, адамдын көрү дүнүйө бери жактан карасаң, ардылык менен береги эми жетип барды. Эми адамдын көрү дүнүйө мына ошондо карасаң, эки колдун бардыгын тегиз кылып жапырып, жерден топурактын алыптыр, үйлөп мынтип салыптыр. Дүйнөнүн көлгүн күчтүүлүгүн көргөнүң мына ошентип аларың аябай кирип калганда, азуулуга беркилер катырып колду салганда, баардыгын мынтип оңор, ошондо жайына гана келип калып, мурдагындай аларың адам болуп калыптыр. Аябас бири бирин катырып, урушуп, кыйлатып, кылышып, кыямат эми бир кайра сал калышып, атаңдын көр кыргыз мен кытайың кайра ур кылды. Эми мурдагы беш бетер катырып уруш кылды. Эми катырып бири бирин каршылап турду. Эми адамдын көр дүнүйө ошо жер карасаң, аябай өнүктүү эми карап турсаң, тим эле ат өлүгү туулуп, эр өлүгү зоолуп, кыямат өлүм болду. Эми карап турган адамга жаман эле иш болду. Эми мына ошого карабай, адамдын көрү карасаң, 6 күнүң 6 түн каабастан бири бирин катырып уруш салышты. 7 күнү 7 түндөн жеткилең уруш салышып, мына ошондо карасаң, жеткилең уруш салганда, баягы турган кытайдын каруулары баягыдан каруудан кетип калды. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Сиздер менен кайрадан «Манасты укчу кез келди» телекөрсөтүүнөн көрүшүп турганым үчүн өтө кубанычтамын. Мурдагыдай эле өткөндө Арникте болгон уруштан айтып атканбыз. Ошол жерде карсылдашып салышып, кытайлар баатыр Манас Айкөлүң ушу кытайларды жеңип, ошол жерде качырып, Кеселик деген ханын өлтүрөйүн деп артынан кууп, карсылдап аткан жерин деп бүткөнбүз. Ошол жерден улап айтып берейин. Эй, мына ошондо карасаң. Атаңдын көрү кесерек, эки журт кулаша жыдар болуп, минтип көрүнүп, көрсөң көңүл бөлүнүп, карап турган адамдын көңүлү жаман бөлүнүп, ошо турган кесерик өйдө болуп карасаң, көтөрүлүп баягы хандан чыга калды эми, чыккан сайын узар. Ошондо көп эле болобуз деп көрүнүп жатып калды эми. Көрүнүп жатып калганда карасаң, баямын аркан Абан Косой баатырдын кайнатасы Мунаркан карсылдашып салышып, салышканды жайган, кармашканын алдырбай, алдына салып жайлаган, ал күрөң менен туратып, атаңдын көрү дүнүйө Муарриниктин таллада айбатын салып бакырып, эми ушу Кытайды карасаң, ушу баатырың кыямат салып сапыр жебедем урун жетем деп, багы узарып чыккан ажыда кеселиктей баатырга эми өзүм жетем деп, атаңдын көрү дүнүйө ошо турган кесел эсебин эми табам деп, ошо турган Мунаркан ак бараңдын алыптыр, айбатына салыптыр, коргонун окту салыптыр, дүрмөткө бабаң алыптыр. Мына ошондо Мунаркан ошо турган кеселик дүбө болуп турганда башын болжоп калыптыр, Каралго баатыр алыптыр, Каралго минтип имерип, ошо турган мунардын эти качтын ортосу 40 пешенеге жиберип, азыр ассам аягы кеселиктей чоң дүнү атып минтип салдым деп, атаңдын көрү Мунаркан ошондо машаны басып калды эле. Машаны басып калганда ак бараңдан үн чыгып, үн чыкканда карасаң, түтүнү булап чыгыптыр. Ошо жерде баягы кеселиктей ушуду ажыдар болуп көрүнгөн как ортосу башынын эки турган кашынын ортосуна тийиптир. Атаңдын көрү кеселик башын жарып кетиптир. Кетпегенде неткени тоодой болгон кеселик ошону ажалынын жеткенине үнү чыкпай, кеселик үндөбөй жатты жыгылап, чаңга башы тыгылып. Ханы минтип жыккан соң, айдап мынтип баягы кеселиктей баатырдын башын жерге тыккан соң, атаңдын көрү калмактар айбасын таппай калганы, аралашпай бардыгы. Атаңдын көрү калмактар бары үктү тартып, бардагы ийилешип, бардыгы каным минтиң алды деп, атып муну салды деп, эбин таппай калмактар ошондо баарын ийилип, салам гана берип калган. Ой, Көлманас батырың, айбасын көрсөң акырың. Айкелди сал деми, аман калган кытайды ая минтип ал деми. Атаңдын көрү кытайдын башчылары жаман деп, ошолордун бардыгын башчы болгон кытайдын баарын кармап алыптыр. Мына ошондон Айкөлүн башчылардын бардыгын ошондо башын гана кесип алып, караламан келген кошунду өзүнө жайына гана коюп салып. 6 күн уруш болгондо, карап турсаң, бул жакта ал жайбаган каш калбай, жарылбаган каш калбай, атаңдын көрү дүнүйө ийилмеген жер калбай, эңкейбеген төш калбай. Мына ошондой урушта алы кетип, шүлтүрөп жүргөндөрүн көрөсүң. Мына ошондо карасаң, айрылбаган жер калбай, этеги мунун чыртылып жүргөндөрүн ылкылап карап турсаң, ушунда атаңдын көрү дүнүйө колун өтө көтөрбөй дал болгону дагы бар. Көкүрөк менен бар жогу ошондо кыймылдабай, бардыгы шал болгону дагы бар. Карап турсаң, адамдар бири бири минтип карашып, амандары бири бирин барсыңбы деп ушинтип сураганы дагы бар. Эсен сосын карасаң, атаңдын көрү кытайдын калмак менен экөөнүн жылкысы кайда калды деп, малы кайда болду деп сураганы дагы бар. Олжону минтип алалы, түтүнүп жатып калалы деп, ошентип бири бирин жүр дегени дагы бар. Бери жакты карасаң, бутусуну биринин каны кетип, баягы жаткандары дагы бар. Бери келген бул жака шакшакты жакшы койгун деп, жакшы кылып таккын деп, аман болсоң, ушунун сакайып кетер ушу деп айткандары дагы бар. Каны кетип, шалсырап жаткандары дагы бар. Атаңдын көрү дүнүйө эми өлүп калам деп айткандары дагы бар. Аман экен башым деп, өлбөйсүң эми калды, өлбөй эми калдың деп айткандары дагы бар. Ушу турган жарага карап турсаң, баягы бөдөнөнүн тукуму дары болот аны деп, таап келгин муну деп айткандары дагы бар. Бөрүнүн отун келтир деп жаткандары дагы бар. Атаңдын көрү дүнүйө бири бирине бири бири жолугушуп карасаң, аман эсен сурашып, кучакташып, бири бирин аткандары дагы бар. Атаңдын көрү дүнүйө ушундай сонун иш болуп, жеңишке жетип, кыргыздар жеңип алдык муну деп кыйкырышып, бакырып кыйкырганы дагы бар. Бери жакта карасаң, бейкүнөө болуп, ушинтип ошондо өлүп калды деп айткандары гана дагы бар. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Кайрадан сиздер менен «Манасты укчу кез келди» телекөрсөтүүнөн көрүшүп турганыма өтө кубанычтамын. Өткөнкү темаларда ошо Арникта талаасы деген уруштун болгон жерин айттык эле. Ал жер баардыгы аяктады. Эми сиздерге мен Манастын жаш кезинде болгон окуяларынан айтып берсем дейм. Манас баатыр төрөл электе кыргыздарга кытайлар ушундай запкы көрсөтүп, кыргыз элинин жерин басып алып, баардыгын атасына. Катуу немелерди көрүп, Ак Балта менен Жакыпты Алтайга айдап салат. Алтайда жүрүп, каарыганда зарлап, муңдап жүрүп, Манас баатырды, ошол жерде Манас баатыр төрөлүп, уулду болуп, уул көрөт. Баатыр Манас ошо жаш кезинен эле катуу чыгып, 5-6 жаштан баштап баатырлыгы билинип, төрөлгөндө анын көк жал эр экени билинген. Аны кытайлар «Кыргыздан Манас деген төрөлөт» деп угуп, алар мурдатан даңзасына жазылган экен. Алар билишет экен, ар бир төрөлгөн кыргыздын балдарын жок кылып, өлтүрүп, ушундай жолдор менен жаман деги эле уул деген эркек балдардын баардыгын өлтүрүп жүрөт. Акыры баардыгы тектешип, баардыгы бирге өсүп, айылдаш болуп конуп, тааныш, жоро жолдош болуп калган. Аста секин анан баатыр ошо Манас деген бала болсо өлтүрөбүз деп жүргөндө, Манастын атын Чоң Жинди коюп, манастардан бекитип, ошентип багып чоңойтушат. Бирок ошондой кылып бакып, Чоң Жинди деп чоңойтуп жүрсө дагы, Ошпурга барганда ага чейин эле ошо кытайлардын өзүнө көрсөткөн баатырларын чекеден өлтүрүп, катыгы бизге тийишкендерин катыгын берип, баатыр Манас баатырлыгы билине баштайт. Ошол жеринен, жаш кезинен баштаган жеринен баштап, ошол окуядан айтып берсем. Кечиң Алтайда жүрүп, торолоп, баатырлардай оңолуп, Чоң Жинди деген аты бар, ошо турган Чоң Жинди. Мингери минтип карасаң, Аймаңбоз деген аты бар, карап турсаң тимели, олчойтуп минип алыптыр. Ошо турган бая атаңдын көрү кыргызга көрүнүп, минтип калыптыр. Мына ошондон айтып карасаң, күндөр өтүптүр. Арадан күндөр өткөн соң, арадан жылдар өтүптүр. Акыры карап баатыр, ошондо олчоюп турган Манас 8ге жашы жет, 8ге жашы жеткенде карап турган чок болду күлгү кыргыз ичинде, мындай тентек жок болду. Кары келип кармаса, кыйкырып балдар чыркырайт, катуулукка чыдабай, ону көрүнгөнү гана зыркырайт. Ошо кезде эр Манас тегеректе балдарды барын топтоп алыптыр. Атасынын жерине айбатты болуп алыптыр. Айбат кылып айкөлүн, ар нерсени салыптыр. Катыгына тийгендин кадамын берип калмактыр, уруп жолго салыптыр. Муну ошентип жүргөндө, атаңдын кери Кытайдан ошондо 80 гана бала барыптыр, 80 бала барыптыр. Сес көрсөтүп кыркына, сексендешип калыптыр. Сексенинин кыркынын боз калмактын чоңу, ары чогон, ары эр, Манасын жолун торгоду. 80 бала оңбоду, кызы талак бурут деп, бул буруттун балдарын чуркуратып бурут деп, атаң үңгүрү кытайлар аябай келин алыптыр. Ошо турган кытайдан 80 бала барыптыр. Ошо турган Манасты барып минтип алалы, балеге башын салалы деп, ошентип 80-и 80 кирип алыптыр. 80-и кирип, бардыгы сексендешип калыптыр. Сексендешип алганда 40 баланын 80-ин, баары баланын 80-ин жалын болбой бурганы, дакыллары тытылып, балдары эле ойбойлоп, ошондо Манас турат калмактарды кой койлоп. Ой, койлосо болгон жок, кара калмак оңгон жок. Ой койлоп турса, Манасты желиккен балдар жеткени. Жети чокмор төрт муштап баатырдын башына тийип өткөн. Жети чокмор жегенде батыр Манас айкөлүн Кыдыр ата карабай, кыранын согуш көрсөтү, кымындай жанын аябай, тегерегин карабай, тепкилешти көрсөттү, тегере жанын аябай. Адамдын өрү калмакка айбатын салып алыптыр, айкырып кирип алыптыр. Майланган бурдой жүздөнүп, бүгүн туман көздөнүп, кары Манас алыптыр, катырып Манас калыптыр. Айкөл Манас батырың катырып кирип алганда, 40 баланын 80-ин кылчылдасын урушуп, кырсылдатып салганда, каары келип бул Манас катырып уруп салганда, 80 бала качырып, катырып кирип алганда, калайманды салганда, адамдын көрү дүнүйө айласын таппай, кытайлар ошоно жазалап качып калды Алтайдын талаасына. Ушинтип баатыр Манасың аябай уруп салды. Баягы келген 81-ин дагы кайбастан, ошондо баатыр Айкел Манас ошентип гана жалмап алдым. Баатырды минтип салганда, баатыр Манас Айкелдин атекеси Байжакып мал жайытын чалыптыр, боз айгыр менен дампайып, ошондо үстүнөн гана чыгып калып туруй. Сентеңдешип союл чабарга темир кыргыз мында жок, жөн жүрбөй ийесиң кымыз күйгөн күймө, окуп алам жетет экенсиң менин капкайдагы түбүмө. Бул тентектигин койбосоң, козголоң салат уйкума, көп мончу чабыл койбойбу эртең өрүштөгү жылкы маңы деп, ошентип Байжакып калабан баштады. Малынан башка нерсени башкача көр таштады. Атаңын көр Байжакып ушинтип айтканда, айтып гана минтип жаттың. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Сиздер менен кайрадан «Манас укчуу кез келди» деген теле көрүүдөн көрүшүп турганга өтө кубанычтамын. Баягы өткөндө айткан Манастын бала чагынан, ошо баатыр Манастын кытайлар менен келип каршылашып урушуп, Манасты өлтүрөбүз деп келгендерге уруш кылып жүргөн жеринен токтогон элек, атасы урушуп кейип аткан жеринен, ошол жерден улап силерге айтып берейин. Бул жагында баштайлы. Эй, атекеси байжак астынан чыгып алып, айбатын салып бакыр, айкел Манас батырды ошондой кейип жатып кал. Атаңдын жери Манас, каалагандай кылыпсың, укканыма карасаң, калмактын канча жагын кыр, билбегенди билдирип, башкача уруш кылыпсың. Билип калса бул кудай, бөдө кармап алат. Атаңдын көрүп өзүңдү зынданына салат го. Атаңдын көрүп бул кудай, тирүүлөй кармап алат го. Көрбөгөндү көрсөң, өзүмө минтип көрсөтпөй, өлүм гана кылып салакаң деп, ошентип Байжакып мындай кепти салыптыр. Адырда жыркың алабаш, барын кырып салдың деп, эченден кылган малымды кырып союп салдың деп, аман койсом ушуну, барын кырып саласың, баланы башка саласың. Эч нерсени билбестен айтпай ишти кылмасың. Атаңын жыйган ушул зорго турган дүйнөсүн, айланайын, сен балам, ушул жерде чачып саласың. Барын минтип билбеген, ошондо акылы жок баласың. Ошо турган малымды жайнада чачып салдың деп, малым менен калтырбай барын кырып салдың деп, атаңдын көрү Байжакып ашыла минтип урушуп, чоң жүзү деген баласын чоңолдугун салды. Эми Айкел Манас батырга айтып минтип жатканда, баягы турган балдары топтоп алып, бардыгын тобунду биригип, топчун кылып, ушинтип баягы аречигин кийишип, минтип өзү жатканда, ошо төрдө карасаң, адамдын көрү дүнүйө ак балта келип калыптыр. Ак балта туруп кеп айтат, кеп айтканда деп айтат: «Айланайын, ак балта, ошо турган айталда келген сөздүн кыйыны». Ак балтаң айтып айтып: «Айланайын, Жакып, малым үчүн кайгы болбосун, аман болсо бул бала алып берет күчүңдү, капкайдагы көчүңдү, аман болсун», — деп айтып, ар качандан бир качан малымды кырып салдың деп, малды алдыга саласың, кырыла берсин мал жаның, өлө берсин бул калмак, өчүмдүн калат деп айтып, кечээ ошо кыргыздан Ала Тоодон бөлүнүп, бери карай кайтканда, ошондо өзүм өлгөнбүз, өлгөн эме эмине, айланайын, Байжакып, көргүлүктү өргөнбүз, адамдын көрү дүнүйө акыркы жолу өлгөнбүз, аман болсо балам алып берет өчүмдү деп, ошентип ак балта качандан сөздү баштады. Өйдө жүрсө Манасың ушу турган кыргызга өбөк болуп берет деп, анын айтып салганы, атанын көрү Байжактып батан бери урушуп, балеге ушу койдуңур. Кечээ бери керек айтканда, ушу турган душмандын 2000 гана жолдук көрдүм, көргөн көрдүк биз. Ареген кейишип усутур карасаң, атаңдын бер дүнүйө уй кайтар балаңды мына кул кылып өдөмөс нерсени өксүтө часул кылып, аша кел, кызыңды келтирип тур, тул кылып чабып жүр бардыгын өбөтө сал эле, өкүртүп тур барыңды, кармап ал баягы атаңдын көр аллоке алтайды көз салды эле, мына ошон бардыгын эстен чык калдыбы? Дибошент Акбалта кандай сөз баштады? Акбалта деп айтып, акылымын деп айтып, айнанай, Акбалта дебимин салды эми усу тур Манасты, усу жер кыргыздар элетип көрөлү элеңен ос калмакты, ажал жет өлүшүп, карсылдаш салышып, усу тур Манаска жөлөк бол берели, кыргыз бүт чогулуп эркелет өрөлү, элесеңиз калмакты, ушулман балачын ажал жес өлөлү, өдө чык Манасты өбөк алалы, ылдый түш Манасты жөлөк кыл алалы, кыргыз бүт чогулуп ошондо өдөңөр көтөрүп өмөрүп жүр салалы, билбеген билгизип, биримдүү жол салалы, туйбаган туйгузуп, туйгундуу жол салалы. Атаңдын көрү дүнүйө ошо турган Кытайга билбей да билгизбей гана туруп багалыга, ошо турган Манастын Манас экенин билдирбей, атаңдын көрү Кытайга ошодон гана сактап калалыңа, билбегенди билгизген билимдүү экен Акбалта, туйбаганды туйгузган туйгундуу экен Акбалта. Мына ошондон Акбалта кара тилин кайрады калың кытай калмакка, Манас деп айтпай элге деп, кайран кыргыз элине Акбалтаң абаң сайрадыңа. Мына сентип сайраса, ошо турдуң карасаң, калкаманын санасаң, ошо турган намакең андан ары чыкканы, Акбалтадан чыккан соң, ошо Жакып байыңыз барганын айтып салыңыз, үйүнө Жакып барганы, үй айымды салганы, Акбай биче чыйырда. Мына ошого карасаң, ошондо бакырып кирип барганы, айнанайкин байбиче, алыдан тору кушуңду, усу турган Манасты аман кылсын ишиңди, атаңдын көрү дүнүйө усу турган чоң жеңде барын торуп салды деп, кытайлардын баягы келгендеги бардыгын, тийише калган чалдарын барын кырып салды деп, жайы тагы малымды жайлап балаң салыптыр дип, ошентип бай Жакып байбичеге кип айтып, кип айтканда деп айтып, усу турган Манасты эмиң айтып салды эле, айтып гана бүтүп калды элең. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Сиздер менен кайрадан «Манасты укчу кез келди» телекөрсөтүүнөн көрүшүп турган үчүн өтө кубанычтамын. Мурдагы өткөндө айтып кеткен. Манастын бала чагы, атасына жолугуп, атасы Манасты кармап, калмактарга тийишпе, чачтайыңда жайратып кармап алат, алып барып зынданына салат же союп салат деп безилдеп, андан дагы малына күйүп, малымы кырдың, ушундай кыласыңбы деп, калмактарга тийишпе деп кеңештеп атканда, Ак Балтага барып, баардык болгон ишти айтып, эми ошол жерде Жакып байдын үйүнө келип, байбичесин кыйнап, айтып жүргөн жеринен, айтып турган жеринен силерге калганын улап айтып берейин. Эй, Жакып баймын кеп айтып, байбичеге сөз айтып, айкырып минтип киргенде, көңүлүнө киргенде, кыйкырып минтип киргенде, ак байбиче чыйырды. Ошондо туруп кеп айтат, кеп айтканда гана деп айтат: О, байым, сен балачын бузба санаңды, орсунуп калган экенсиң сен, эми өлгөндө көргөн балаңды. Аман болсо бул бала, алып берет Манасы. Ой, илгерте калган көчүндө азапты башка салышып, кечең Ала Тоодон бери жака кубалаган көчүндү. Аман болсо бул бала, калмакка кыргын салат, кыргызды ушу жери. Балам бошотуп минтип алат. Ак байбиче чыйырды, антип айтканча, айтып сөз бүтканча, койчу баш ошпур бар, ошолош келиптир. Келгени мен карасаң, байбиче өз көрүптүр. Ошо жер ошпурбай салам айт үгүлөп, бай Жакып өзүнө салам айт келди эле, салам алышып, сөз сурап, бардыгы сурашымын алышып, кепти сап бүткөн соң, ошо жер деп айтып, бай Жакыпмын деп айтып: Айнанай, ошпурум, амансың деп айтып, аман болсун өзүң деп, айта турган сөзүм бар, уга турган өзүң бар. Айнанайын, ошпурум, аманат берем колуңа, ушу турган чоң жинди, ой, чыгып турган чок болду. Атаңдын көрү дүнүйө дилими албай жок болду. Ушу турган Манасты дагы берем колуңа, аманат койсом колуңа, 5-6 жыл бага көр. Ушу турган Манастын башына калмактын ташын тага көр, бир адамга белгизбей. Ошо издеп келген кытайга тегеле түрүн белгизбей. Айнанайын, ошпурум, ушу турган Манасты өзүң алып барып, койчу кылып өзүңө, ошондой кылып ала кой деп, ошпурга ошо турган Манасты ошпурга минтип тапшырып, каалагандай ой кылып, ошо турган бай Жакып ошпурга берип салды. Эми ошо турган ошпурга кайран бай Жакып анын айтып салды эми. Билбегенди билгизгин, туйбаганын туйгузгун, эрезеге жеткирип, эр улуу менен тең кылгын. Атаңдын өрүгү тайга кылыч алып чапчугул, кыйындын бирин бул кылып, кыяматты салуучу бар-баарын өзүң үйрөтүп, ошондой кылгын деп айтып, ошпурга минтип тапшырды. Мына ошондо карасаң, калкаманын санасаң, ошпурга жайып Манас барганда, о күйүп чыккан чок чыкты күлдү кыргыз ичинде, тек эле мындай тентек жок чыкты. Атаңдын көрү дүнүйө ушу турган баягы ордо кылып, Манасын оюн кылып жатканда, ойногон балдар көбөйдү. Ошо турган жиндиге барып минтип кошулуп, жологон балдар көбөйдү. Батыр Манастай көлүң тополоң чыгып, тоз кылып, кыйындыгы мененде баарынан эч кимден сурабай, билгениң кыл. Батырың мына сен көрүнүп, көрсөгөң бөлүнүп, топтолуп ал балдарга атасын коюнан 40-ка 40 сал эми. Атаңдын көр дүнүйө жакып дүйнөгө Айкөлман батырың аябай салды эми. Ошо тур жерине чатырды тик салды эми, алачык тик Манасың аябай калды эми. Койлорду сай салган соң, ошо тур Айкөлүм казанын ас койдуруп, эй, казан ак койдуруп, каалаганча толтуруп, асанды койгон соң, союп коюнун козулар төштөрүн, аны сал койдуруп, аны кой болгон соң, аны мин барысы курсагы сой той болгон соң, топураш кубалап, бирин бир артынан болбой калышып, бакырыш салышып, ат оюн салышып, чаап жет калышып, алдыга кет калганы Манасман бакырып, Манас салыптыр. Артымен калганы кыргыздабыр салыптыр. Мына сен Айкөлүң тополон салыптыр. Мына сен турганда байышбур баягы кочунумен карайм деп, Айкөлман батырдан кабар ал баягы Оспурбай ушинтип кырдан караса, калкаман санаса, атасын коюн 40-ка 40 салыптыр, кыямат салыптыр. Айкөлман батырың карап турс, ушинтип айбаттуу бол бөлүнүп, көрсөгөң бөлүнүп, башкача бол алыптыр. Муну көр Ошпурдун ошондон ачуусу кел алыптыр. Бунта бер, бул бала туубайт, чоготко жөнөлө койс. Бул бала эмелтип малдарын бирин да койбойт. Усу тур сумбала акырыбыз байыңды же жорлот баргылат, же болбос жакыпты малын кыр, бар жогун жерини жер кылат деп ошентип Ошбурбай бул да тур нетейин, андан көр мен өзүм жакка бар кетейин, айылга мен барайын. Ошо тур жеринен атаңдын көрү дүнүйө ошо турган Жакыпка ошо турган Манастын кылганын гана айтып салай деп, ошентип Ошбуруң ан айланып алыптыр. Карап турса, бириги айта турган болдум деп, ошондо ойлонуп Ошбур калып туруп. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Сиздер менен кайрадан Манасты укчу Кез келди теле берүүсүнөн көрүшүп турганыма өтө кубанычтамын. Өткөндө ушу баатырдын кылган кылыктарын көрүп, Ошпурдун ачуусу келип, эми атасына айтайын, мындай кыла берсе же Жакыпты адам кылып, бай кылып, дагы ушундай бай кылат же болбосо баардыгын кырып, ушундай жамандык кылып туруп, жерге жеткирип, кедей кылып бүтөт деп, муну барып айтайын, айтпасам болбойт деп, Ошпурдун ошондой деп турган жерине аяктадык эле. Эми ошодон баштап айта баштайлы калганын. Эй, Ошпур бая көргөндөй ойлонуп минтип калды. Эми оёнуң, баатыр балага Ошпур кайрадан көз салды. Эми кайра карап салганда, мына ошондо караса, атаңдын эр баатырың ошо турган чоң алачык тигип алыптыр. Алачыкты карасаң, аябай көрсөң таң калчу, ушундай болуп калыптыр. Алачыктын ичинде бир кап шытын карасаң, балдар баары топтолуп, ордатышып жаткандай. Бир кап шышын карасаң, ошо Жакып байыңдын коросу менен малдары кеңири баары келип баткандай. Ошо турган балдар минтип өзү караса, ордатышып, ойношуп, каалаганча жатышып, каалагандай бурдуң атышып, тамашага батышып, ошо турган айкөл көрсөң көңүл бөлүнүп, көргөн адам өзүнчө жанда минтип түңүлүп, бир карасаң бир киши, бир карасаң 10 киши, кара чары кабылан капталынан чамынган, чолок көк жал арыстаны жандай салып камынган, талай артты көз карап турган адамдын талайына бар кылган, алып кара кысымырык алып учуп эмеле келип, ошо Ошпурду алуучудай көрүнүп, жанындагы ажыдар ат эми жуткудай мындай болуп көрүнүп, ошо турган Манастын айбатын көрүп алыптыр. Айбатын көрүп алганда, атаңдын көрүп Ошпур ошондо карап турган Өспүрдүн көзү кетти балактап, буту кетти саллактап, бул жерде туруп нетем деп, атаңдын көрү дүнүйө жаккан айтып кетем деп, аны ыйланып алыптыр. Мына ошентип калганда, берин дагы карайын, атаңдын көрү дүнүйө балдар эмне болду экен? Ошодон кабар алсаңыз, каламайды салышып, катты оюн кылышып, атты чаа ойношуп, бирин бириң алышып, таңга маал турушкан, кечке маал болуптур. Мына ошондо карасаң, кечке маал болгондо жерге айнап, жер кирип. Караңгы күңгүрт болуптур. Муну ошондо карасаң, адамдын көрүп атырың аккан кыны жазданып, кыйылланып аштанып, батыр Манас айкөлүң уйкуга минт кирдеми, коңурукту кош тартып таңгама болгондо, атаңдын көр эр кочу уйкудан чоч ойгонуп, муна карасаң, жолбортой бол толгонуп, күндө караса, калкама санаса, марыңаш жер жайнап, сонумен болуптур. Мына ошон канжар кол ошондо үч толуптур. Батырлар башкача болуп алыптыр. Атаңдын көр жылкычы айта тур болуптур: эми бул жерде нет турайын, жылкыдан алайын, эмне болуп калды экен, ошодон алайын деп, ошентип канжар кол жылкыдан алмакка ошо тур буруттар алар эм болду экен деп, ошентип канжар кол ордунан тур алыптыр. Алдында ал айгыр, ал айгыр буудайынын барып карп жетелеп, үч жол төтөлөп, алып кел айгырды, токмун мен токумун эр токум салыптыр. Мына ошентип баягы даяр кыл алган соң, эми мун айтайын, айта түш кайтайын. Атаңдын көр ал айгыр тулпарсың мал эле, тулпарлык бар эле, учкан куш мен жарышкан канатымын бар эле, дулдул тулпар ал айгыр учуп кет окуз деп, учуп кет кокустан жерге ал чабат деп, тыным кыл салат деп, атаңдын көр бул кочку 6 кап кум даярлап, аны ал коет деп, 2 кап ошентип ошо тур айгырга эрдимин үстүнө анын арт коет дейт. Артып минт койгон соң, анын минт үстүнө атаңдын көр канжар кол кокойбуз миннет дейт. Каалаган жак батырың мына ошентип жүрөт дейт. Атаңдын көр ал айгыр, ал айгыр бастырып, мына ошон канжар кол адырды састырып, белес бел жер менен белгилүү көргөн эл менен, адырат жер менен, аябай жер менен, атаңдын көр канжар кол кыргача берди эле. Кырга чык бергенде карасамын, берисе карап тур тим эле арды ойдо тур. Баягы ал ачык көрдөмү көңүл бол караса, ошо тур жеринде карап тур канжар кол балдары жат самаса, балдарды көр алыптыр. Бул жакта баягы казып кой кемеге ошого салыптыр. Атаңдын көр буруттар оңбой кал турбайды, койдон сой аларың каалаган той кылып болбой кал турбайбы деп, ошентип канжар кол алайгыр мен чуратып балдарга мин жетиптир. Жерге жер карасаң, ошо тур балдарга жетиң айгырдан жетип ал айгырдан канжарал түш алганы калабан салганы уйгу. Уктап жат балдардан төртөөнү кармалганы, төртөөнү кармашобу. Ошол жер баягы берагы алып келип, ошо турган төртөөнүн ошону мойнун жул алганы, мойнун жул атканда, ошо төрт айкөлүң оң жагын тойлонуп, оюнуңан ойгонуп, сол жагын толгонуп, ой, солтонуңан оңго ойгонуп, карасаң, имерип караса, көз жиберип, эл аман караса, балдарды караса, атаңдын бир дүнүйө нөдөй болуп бир адам ошондо балдарды кармап алыптыр, бала кетти, карас салып туруп. Калмак менен Каманас чатакташып калганда.